Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим. Бүгүн 4-декабрда биз эми пресс-конференция бердик Акипресстен. Анан Акипресстен бергенден кийин ошол биздин өзүбүздүн жеке кайрылууларыбыз кетти. Мындай айтканда, карапайым элдин атынан сүйлөдүк. Анткени биздин WhatsApp группалар бар, эл көйгөй коомдук бирикме деп силер уксаңар керек. Бирок мен мындай айтканда азыр Роза Отунбаевага дагы, Мира Жаңгарачевага дагы, Рита Карасартовага дагы мындай айтканда вызов ыргыттым да. Эгерде бети бар болсо, уяты болбосо, ушул биздин мамлекетте аларга место эмес депчи. Бул жерде жашабай деле койсо болот депчи. Анткени мындай да, улуттун баалуулугун ким көтөрөт? Бул эне. Мамлекеттин бүтүндүгүн ким сактайт? Бул эне. Үй бүлөлүк баалуулуктарды ким сактап калат? Бул эне. Эгерде эненин мындай айтканда аялдын атынан, аял заттын атынан чыгып ушинтип жаман сөздөрдү айтып, ушинтип элди жанагындай мырка деп, андан тышкары караңгысыңар деп, анан жанагындай болуп мракобесы деп айтып аткан бул мындай айтканда деңгээли кандай деп дагы суроо берет экенсиң. Андан тышкары, мисалы үчүн, биздин деңгээлибизди эмнеге эсептейт? Булар 28 жылдын ичинде бийлик башында жүргөн аялдар да. Мендей болуп, мисалы үчүн, домохозяйка болсо, же болбосо үйдө отурган аял, мындай айтканда карапайым элден чыккан аял катары болсо, мисалы үчүн, мен ошондой сөздөрдү сүйлөсөм, анда айтып чыкса болот. Анан мындай деңгээлде жанагындай ученый степендерди алып алып, мындай айтканда высшее образованияны ээлеп туруп ушундай сүйлөгөн сөздөрүнө мен мисалы үчүн аябай нааразымын. Мен даже Акипресстен дагы мындай айтканда чыгып кеткиле деп айттым да, жооп бергиле депчи. 80 000 пенсия алат. Бул 80 000 сомду мисалы үчүн эгерде эсептеп келсек, Советтер Союзунун убагында ошол биздин апаларыбыз могу жашап аткан жерибизди түктөп кетти, канчалаган эмгектерин берди. Азыркы учурда биздин аксакалдар 5 000 сом пенсия алат, апаларыбыз 4 000 сом пенсия алат. Анан 4 000 сом менен 80 000 сомду эсептесе болот да. Элестетикиле, биздин тукумубузду курутуш үчүн ЛГБТнын эмелерин, саясатын бияка алып келип атышат. Андан тышкары гейлерге мен каршы эмесмин. Гей болсо өздөрүнө гей боло беришсин. Жашынып алып гей болсун. Эми алар мындай айтканда мен ойлойм, булар мындай орукчан адамдар болуш керек. А бирок биздин менталитетибизге, кыргыз элине жакпаган нерселерди эмнеге алып келишет? Бул коомчулук үчүн терс көрүш болуп калды да. Анан ушул Элет көйгөй коомдук бирикмесине мен чакырып кетет элем инсандарды. Мамлекетин сүйгөн, мекенчил, кызмат кылам деген адамдарды чакырып кетет элем. Бизде деген саясат жок. Биз деген эне катары, ата катары мамлекеттин бүтүндүгүнө, үй бүлөлүк баалуулуктарга аябай катуу басым коебуз дагы, ошону баары бир акыр түбү аягына чыгабыз. Биздин мамлекет гүлдөгөн мамлекет болуш керек. Биздин мамлекеттин жашап аткан 6 миллиондон ашык адам кор болбош керек. Жана ошондой эле 80 улуттун дагы кандайдыр бир ойлорун жана алардын менталитети баардыгыныкы бирдей окшош болуп аткандан кийин алардын атынан сатып бизде ушундай реформалар жүргүзсө болот, бизде ушундай восприятие жакшы, же болбосо эме дегендер туура эмес. Анан мен ошо азыркы учурда дагы бир рахматымды айтып кетет элем. Вальдемар Герк деген инсан бар, өткөндө бизге ушу салам айтыптыр. Вальдемар Геркке мен дагы өзүмдүн саламымды айтып коет элем. Рахмат. Улуттун баалуулугуна, ошондой эле үй бүлөлүк баалуулуктарга басым коюп атканыңызга аябай жакшы. ЛГБТ негизгиси бул эл үчүн жаман нерсе экен. Булардын багыты дагы, саясаты да аябай начар экен. Биздин азыркы учурда ушул могу Кыргызстанда болуп аткан көрүнүштүн баардыгы бул аборт боюнча мыйзамды кабыл алып бекитип коюш негизи максат болду окшойт деп ойлойм. Анткени биздин каада салттарыбызга уже мындай айтканда кол салуулар болгон. Биз деген Кыргызстанда аял менен эркек эле үйлөнүп жаша турган мыйзамдар болуш керек. Жана ошондой эле бизге башка түштүк же батыш же Америка же болбосо ошондой бир либералдык көз караштагы адамдардын таңуулору бизге болбойт. Эл көтөрүлсө, толкундаса көл болот, көл толкундаса сел болот. Ошону да бир учитывать этиш керек. Кыргыз эли негизгиси аябай мындай магыроо,
тынчтыкты каалаган, чынчылдыкты сүйгөн, мындай айтканда көп жактан бир мындай айтканда чоң маанидеги эл да. Ошон үчүн мен ошондой эле Соловьевго дагы салам айткым келет. Соловьев да аябай жакшы нерселерди көтөрүп атат. Биздин бирикме негизгиси ошол. Силердин кандай багыт болсо биздин да ошол багытыбыз бирдей. Рахмат.